Бизде 53-квартал, Красный Строитель деген бар конушубуз. Бул жакты шаардын мэриясы унутуп калды окшойт. Ал жерде бүгүнкү күндө, Алмаз Акунжанович, кичи автобустар да каттабай атат, чоң автобустар да каттабай атат. Эмне үчүн мындай мамиле жасашат? Мына кыш келатат, жаш балдар ошол жерде 2 саат, 3 саат итке таланып туруп атат. Эмне үчүн бүгүнкү күндө бул жака транспорттарды токтотуп коюшту? Бул жактагы конуштар, эми биз, депутаттар, кечиресиз, сиз деп маданияттуу кайрылсак, коркуп атат деп ойлошот экен. Катуу айтсаң, маданиятың жок деп ойлойт. Кандай айтышыбыз керек азыр? Ошон үчүн, Алмаз Акунжанович, мына шаардын жетекчилерин, башкаларды койгондо, жүрөгү бар, анан кулагы бар жетекчилерди коюшуңар керек да кээ бирлерин. Эгер жүрөгү болсо, элди сүйөт эле, кулагы болсо, депутаттардын айтканын угат эле да буларчы. Эми бул кандай деп баа беребиз? Красный Строительде бүгүнкү күндө жолдор талкаланган, автобустар каттабайт. Ал жердин эли эл эмеспи же башка мамлекетке карайбы? Ошон үчүн биз берген протокол, тапшырмалар, кечээ урматтуу депутатыбыз да айтып кетти, Айбек Жапарович, тапшырма берилдиби, протоколду аткарыш керек да алар.